Мен өлкөбүздүн дени сак болушун каалайм. Менин өлкөм, менин ата мекеним. Күндүн маанилүү жаңылыктар менен тааныштырып, бүгүн программасы студияда мен Тимур Владислав. Саламатсыздарбы? Алгаш чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Шайлоодон кийин свет өчөт. Мындай пикирин Өмүрбек Текебаев Ысык Көл облусунда эл менен болгон жолугушууда айтты. Казакстандын Жамбыл облусунда 17 ноябрдагы катуу шамал бир кишинин өмүрүн алды. Жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер Камчыбек Жолдошбаев шайлоочулардын добушун жапырт сатып алууну уюштурган деп шектелүүдө. Шайлоодон кийин свет өчөт. Мындай пикирин Өмүрбек Текебаев Ысык Көл облусунда эл менен болгон жолугушууда айтты. Энергетикалык кризис тууралуу алдыдагы сюжет. Саламатсыздарбы, урматтуу. Атамекендин Үгүт Кербенинин Ысык Көл облусуна болгон сапарынын алкагында партия лидери Өмүрбек Текебаев учурда курч талкууланып жаткан электр энергиясы тууралуу пикирин айтты. Кече суук кабар Кыргызстан энергетикалык кризисте. Үйлөрдө көмүр жок. Электричество өчкөн ата. Шайлоону убагында эле коюучу электр камап турушат, шайлоодон кийин жаптып башталат бош керек. Көмүрдө 4 күн өчүрүп бизде көрүп келдик. Азган көмүр машиналарга жетпейт. Жазы менен бийлик бөлүшүп, директорлорду алмаштырып, кышка даярдык болгон эмес. Анан ушунда Садыр Жапаров мындай деп айтты: биз сууну коңшуларга бердик. Быйыл кургакчыл жыл болду. Биз бербесек алардын дыйканчылыгы күйүп кетип, жабыр тартат. Биз аларды ойлоп жакшылык кылышыбыз керек. Алар бизге кышында аны электричество менен кайтарат деп айткан. Кече эле. Мына кече жаңы кабар келди. Өзбекстан да, Түркмөнстан да Кыргызстанга электричество бербейбиз деп. Өзүбүздө проблема, өзүбүзгө жетпей атат. Бекер эмес, акчасын беребиз деп. Сатпайбыз. Андан мунун тажиктер сатпайбыз деп. Кандай эреже? Мара, жинтик. Биринчи өзүңдү ойла. Өзүң бекен бол. Анан башкалар менен сүйлөшүп, содо сатып кылып мамилелешесиң. Биз аларды ойлоп суубузду агызыбызды келет. Алар бизди ойлогон жок да. Өзүбүзгө керек деди. Бизге жетпей атат деди. Мен түрмөдө жатып, Торонда Жээнбекке кат жаздым. Ал да ошентип бизге сууну агызып, электричествону арзан 2 центтен сата баштаган. Андай болбойт. Дүйнөлүк баада сат. Керек болсо алардан сен дүйнөлүк баада сатып аласың. Кандай жыйынтык чыгат? Жыйынтык биздин өзүбүздө бар, коңшуларда жок, ресурстарыбызды, байлыктарыбызды биз пайдаланып, биздин экономика ошого таяныш керек. Жок, башкаларда жок нерсе. Андай биз таянар 2 тообуз бар экен. Мен союзникибиз деп койдум. Бул биздин тоолор, биздин гимнде жазылгандай, ата-бабалардан калган тоолор. Бизди багып, коргоп келип аткан тоолор. Анан биз өзүбүз, биздин мүнөзүбүз, Кыргыз элинин коңшу мамлекеттердеги элдерден айырмаланган мүнөзү, эркин мүнөзү. Тоо бул биринчи кезекте суу. Орто Азиянын муррабы сууну бөлүп бере турган өлкө бизбиз. Ошол сууну ысырап кылбастан өзү жанагы принцип. Биринчи өзүбүздүн кызыкчылыгыбыз үчүн пайдаланышыбыз керек. Анан өзүнөн алса коңшуларга сатып, бекер эмес. Сатып, анда пайдасын көрүшүбүз керек. Бүгүн ошол ресурсубузду биз пайдаланып атабызбы? Жок. 90% сыртка кетет, 10% сууну өзүбүз пайдаланабыз. Кандай? 10%. Тилек келсе азыр айтат, мына ушул жерден агып өткөн суу ылдый жака Казакстанга кетет бир бөлүгү. Бир бөлүгү жердин үстү менен мыйзамдуу кетсе, экинчи бөлүгү жердин алды менен мыйзамсыз Казакстанга аңып кетет. Биз
Suunu özümüz көп пайдалангандай иштешибиз керек. Бул жаңы плотиналар, бул жаңы каналдар. Су бул гидроэнергетика. Гидроэнергетиканын дагы 10% пайдаланылат. 90% пайдаланылбай турат. Белгилей кетсек, Өмүрбек Текебаев буга чейин түз эфирде кошуналарга ишенбей, өзүбүздүн камыбызды өзүбүз көрүшүбүз керек деп айткан. Ал көрөгөчтүк менен айткандай эле кыйынчылыктар пайда болду. Анткени буга чейин президент Садыр Жапаров мен сүйлөшүп келдим, баары жайында болот дегенине карабастан, Өзбекстан жана Түркменистан Кыргызстанга электр энергиясын бербейбиз деп келишимден баш тартып коюшту. Ошондой эле Бишкекте жарыгы өчкөн элдер жол тосуп, аймактарда элди айып менен коркутуп, жылыткычтарды сайбагыла деп пломба коюп кетишкен сүрөттөр жарыяланууда. Шайлоодон кийин элди курч энергетикалык кризис күтүп тургандай. Быйыл биз терең экономикалык кризистебиз. Энергетика болуп көрбөгөндөй кризисте. Казакстандан, Түркменистандан, Өзбекстандан электроэнергия сатып алып отурабыз. Россиядан электроэнергия сатып алсакпы деген пландарды дагы түзүп жатабыз. Азыр шайлоо менен бир аз электричествону өчүрбөй турат. Шайлоодон кийин массалык электр энергиясын өчүрүүлөр башталат. Азыр үйлөргө келип 3 фазалуу линияларды кесип отурат. Лимиттерди коюп отурушат. Шайлоодон кийин мындай массалык өчүрүүлөр болот. Алдыбызда кыш. Эмне болот? Албетте отунун баасы көтөрүлөт. Көмүрдүн баасы көтөрүлөт. Бүгүн көмүрдүн баасы Баткен областында официалдык стат билдирүүлөр боюнча 9,5 миң сомго жеткен. Баткен өзү көмүр өндүрүп, өзү көмүр экспорттоп жүргөн регион. Азыр Түркменистан, Тажикстанга чек ара жабылып, көмүрдүн баасы тескерисинче Баткенде түшүш керек эле. Электроэнергия жок болсо, элдер сөзсүз түрдө көмүргө өчөт. Башка региондордо дагы мынакей электроэнергияны чектелгенден кийин көмүрдү ажиотаж менен сатып алганга аракет кылышат. Ажиотаж бул рыноктун баасы бир турса дагы кызыл менен баа асмандап кетет. Аны өкмөттүн күчү менен да токтотууга мүмкүн болбой калат. Мына ошондо ажиотаж ажиотаж түзгөндүктүн өзү өкмөттүн алысты көрө билбеген шалтыруу экендигин билдирет. Көмүр жазда даярдалыш керек. А бизде тескерисинче ушул жылы кыргыз көмүрдүн жетекчилери 2 жолу алмашты. Министрлик дагы алмашып отурат. Эч ким кышка даярдык менен иш алып барган жок. Ар ким майлуу жерде, кара кече майлуу жерде эсептелинет. Жилкомсоюз майлуу жерде эсептелинет. Өзүнүн жакын адамдарын алып барганга аракет кылып, майлуу жерди көзөмөлгө алып, май кармаган бармагын жалайт деген эрежеден улам өлкө кышка даяр болбой калды. Атамекен партиясынын Ысык Көл облусун кыдырган сапары 2 күнгө уланды. Ушул эле жолугушуулардын жүрүшүндө Текебаев бир кезде ага оппонент болуп, кийин өзүн түрмөгө отургузган Атамбаевдин дагы жакшы жактарына токтолду. Ал Атамбаевдин сунушу менен түндүк-түштүк альтернативалуу жолу башталганын айтты. Эгерде ал жол бүтсө, Нарын менен Көлдүн экономикасы болуп көрбөгөндөй өнүгөт. Я за честность. Я за мир и безопасность в стране. Я за порядок в энергетике. Я за справедливость. Я за достойную жизнь каждого кыргызстанца. Я за профессионализм. Өмүрбек Текебаев объективдүү, калыс саясатчы. Туура эмес айтса, досун да сындайт, күйдүрүп айтат.
туура иш кылса, душманына дагы жакшы сөз айтат. Атамбаев менен бир кездерде оппонент болуп жүрүп, өзүн түрмөгө отургузганына карабастан, Атамбаевдин дагы жакшы жактары бар деди. Түндүк-түштүк альтернативалык жолу Атамбаевдин демилгеси менен башталган. Ал жол бүтсө, Нарындын, Көлдүн экономикасы болуп көрбөгөндөй өнүгөт деп айтты Текебаев. Мен бир нерсени айтып өтпесем болбойт. Балыкчыда айттым, бирок байкалбай калды. Бул жерде баса айткым келет. Атамбаев азыр түрмөдө олтурат. Анын бардыгын мурунку бийликти, азыркы бийликти аны чыгарбай, мойнуна улам-улам 12 кылмыш иши мойнунда турат. Иман ак кара дебейм, бир кылган ишин айтып коюшум керек. Өжөрлөнүп, түндүк-түштүк альтернативалуу жол курамын деп, Тогуз-Тороо аркылуу балыкчыга жол курду. 800 миллион доллар болуш керек эле, 1 миллиардтан ашып кетти. Бир 20%, 25-30% жеп коюшту. Бул өзүнчө тема. Бирок жол курулуп калды да. Жол курулуп калды. Жол курулса Жалал-Абадтан балыкчыга чейин 4-5 саат жол. Жалал-Абад бул Фергана өрөнү, 15 миллион калк жашайт. Эгер ушул жол ачылып калса, көл туристтерге толот. Көлдүн экономикасы өсөт. Бул жерде Алмаз Атамбаевдин салымы бар экендигин стратегиялык бир көрөгөч жок дегенде бир иш жасаганын биз моюнга алып коюшубуз керек. Бирок аланы жалгыз курган жок. Анын маршрутунун тандалышына, курулушунун башталышына Атамекен партиясынын түздөн түз тиешеси бар. Ошол кездеги биздин министрибиз Калык Султанов ушул ишти баштаган. Бүгүнкү бийлик муну аягына чыгарыш керек. Нарындын областынын, Көлдүн экономикасы өнүгөт, жалпы Кыргызстандын экономикасы өнүгөт. Россия менен Өзбекстан менен Тажикстандан турист келет деген сөз, акча келет деген сөздү билдирет. Андан башка туугандар, мурун биз түндүк-түштүк болуп бөлүнө берет элек. Эгер ушул жолдор курулуп калса, темир жол, СШ жол, 5 сааттык жол, камыр-жумур болуп баары аралашып кетет. Баары. Түндүк-түштүк деген проблемада өзүнүн өзү жок болот. Мынакей ушул жол, ушуга окшогон чоң, мен айттым, чоң максат койсоң, чоң проектти жазсаң, майда проекттери өзүнүн өзү чечилет. Биз улуу, чоң проектлерди коюшубуз керек. Түндүк-түштүк альтернатива жолунун курулушуна Атамекен партиясынын дагы салымы чоң. Текебаев бул тууралуу Балыкчыда, Каракол шаарында жана Тоң районундагы эл менен жолугушуусунда айтты. Сиздер аркылуу бүтүндөй Ысык көл областынын тургундарына кайрылам. Атамекен азбыз деп айтып атпайбы? Бир партия, бийлик партиясы Ак Жол заман болгон. Ага каршы бир партия Атамекен болгон заман болгон. Элдин баары көчүп ошондо Атамекенге добуш берген. 2013 жылда ошондой болгон. 2000 жылда ошондой болгон. Атамекенчилердин алды 80-ге жакындап калды. Аягы мына жаштар арабызга келип олтурат. Атамекенге көп адамдар келди. Бирок ар кандай себептер менен алар активдүү фазадан кетти. Бирөө турмуш тиричилиги, бирөө ден соолугу, бирөө жумушуна байланыштуу, бир аз активдүү саясаттан четтеди. Мен лидер катары, биздин партиянын активисттери, бир күн биз менен болсоңуздар дагы рахмат дейбиз. Бир жыл биз менен болсоңуздар азамат дейбиз. Өмүр бою күрөшүш бардык адамдын бешенесине жазылган эмес. Өмүр бою күрөшүш авангард, ошол партиянын алдында турган мындай лидерлерге жүктөлгөн. Сиздер буларга мандат берип, добуш берип, биздин атыбыздан барып сүйлөй бергиле, биз силерге ишендик, силерди Кудайга тапшырдык деген формула менен көп граждандар иш кылат. Мен ошолорго кайрылам, биздин мурунку шайлоочуларга, биздин азыркы мурунку партиялаштарга. Бул жолу өлкөнүн тагдыры үчүн,
активдүү болойлу. Жалкоолонбой, коңшу колоңдор, тууган уруктар менен шайлоого келелик. Мен табышмак кылып айтпайм. Анан мындай карап, анан ойлоп көрүп партия тандап алалы депчи. Азыр бир эле партия бар. Мен айткан талаптарга жооп бере турат. Бул Атамекен. Өткөн парламентте 5, анан 6 фракция болгон. Бакыйган фракция болгон. Ошол 6 партиянын бирөөсү гана силердин алдыңарга келип отурат. Калган 5-өө келген жок. Алар андан беттери чыдабайт. Бир эмес 2 кожоюн сатты мына санап берди. Чимкирге аталышты. 6 партия, не деген партиялар эле? Кыргызстандын тагдырын өмүр бою калчап кармап турам деген партиялар эле. Кана беттери чыдап алды, алдыңарга келе албайт. Кой терисин жамынып, башка партиялардын желегин көтөрүп, башка партиялардын арасынан келип отурат. Былтыр партия бүтүндөй Кыргызстанды сатып алышты. Илгери коркутуп, добуш алышат эле Бакиевдин убагында. А былтыр ырдатып сатып алышты. Ырдап билеп сатылдык барыбыз, добуштарыбызды. Ойлогонбуз, не деген күчтүү партия деп. Эл бир күн чыгып, таң атканчаларды жок кылды. Кана ал партиялар? Кана ал партиялар? Бир партия келип отурат, Атамекен. Анткени ал сөзүндө турат бекем. Ар дайым элдин керегине жарайт. Биз койгон максаттар улуу, бийик. Алар эртеби кечпи турмушка ашат. Ошон үчүн Атамекен партиясына добуш бериңиздер. Ысык көл биздин колубузда бар, башкаларда жок ресурсубуз. Бул тууралуу баса белгилеген Текебаев аны максималдуу пайдалануу керектигине токтолду. Атамекендин көл облусун кыдырган сапары 2 күнгө уланды. Казакстандын Жамбыл облусунда 17 ноябрдагы катуу шамал бир адамдын өмүрүн алды. Саламаттык сактоо башкармалыгы өспүрүм жер тамдын чатырынан кулап каза тапканын, медициналык жардам сурап 53 киши кайрылганын, 4-өө ооруканага жаткырылганын билдирди. Алардын көбү терезелер сынганда, бактарак, дарбазалар кыйраганда башынан, буту колунан жаракат алышкан. Жергиликтүү маалымат каражаттары жазгандай, маркум антеннаны оңдоо үчүн чатырга чыккан, бирок катуу шамалдан улам жерге кулап түшкөн. 17 ноябрдын кечинде Жамбыл облусунда болгон катуу шамалдын ылдамдыгы секундасына 32 метрге жетти. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги облус борборунда жана бир нече айыл кыштактарда инфраструктурага зыян келтирилгендигин маалымдады. Жолду жауып калды. Жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер Камчыбек Жолдошбаев шайлоочулардын добушун сатып алууну жапырт уюштурган деп шектелүүдө. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабековага ушундай мазмунда кат жолдоду. Каттын көчүрмөсү Боршайкомдун сайтына жарыяланды. Баштапкы маалыматтарга ылайык, Жолдошбаев жакындары аркылуу Бишкек шаарынын Ленин районундагы үй комитеттеринин төрагаларын көндүрүү жолу менен шайлоочуларды ири өлчөмдө сатып алууну уюштурган. Тергөөнүн версиясы боюнча бул иш талапкерлердин тууганы Муктарбек Сыдыков аркылуу ишке ашырылган. Ал 16 ноябрда 4 шайлоочуга 8000 сомдон бергенде кармалган. Тинтүү маалында Сыдыковдун автоунаасынан 39 000 сом табылган. Шайлоочулардын тизмеси жазылган кагаз дагы табылгандыктан УКМК бул каражатты шайлоочуларга арналган деп божомолдойт. Бишкекте 5 жылдан бери жабык турган тарых музейи 20 ноябрда ачылат. Бул тууралуу маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Азамат Жамангулов билдирди. 2021 жылдын 20 ноябрында Улуттук тарых музейинин расмий ачылышы болот. Биринчи 10 күндүктө 20-30 ноябрга чейин саат 10:00дөн 18:00га чейин бардык жарандар музейге акысыз кире алышат деди ал. Өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалды эске алуу менен жарандарга бет кап кийүүсү жана санитардык нормаларды сактоо талап кылынат. Музейге кирүү алдында жарандар музейге кирүү тартиби жана экскурсия талаптары менен тааныша алышат. Кийин
кийин акылуу кызмат көрсөтүлөт. 2016 жылы оңдоо иштерине байланыштуу жабылган Улуттук тарых музейи коррупцияга байланыштуу талаштуу жагдайлардан улам ушул күнгө чейин ачылбай турат. Кыргызстанда ВИЧ-ти мамлекеттик медициналык мекемелерден жуктуруп алган балдарга жогорку окуу жайларда билим алууну акысыз кылуу каралууда. Бул тууралуу партнерская сеть ассоциациясынын аткаруучу директору Айбар Султангазиев Спутник маалымат борборунда өткөн тегерек стол учурунда билдирди. Анын айтымында саламаттык сактоо министрлигинин жумушчу тобу учурда медицина тармагындагы мыйзамдар менен иштеп жатат. Азыркы тапта 5 мыйзамга ВИЧ болгон балдар жогорку билимди акысыз алууга укуктуу деген норма киргизүүгө аракет кылып жатабыз. Билим берүү жана илим министрлигинде майыптыгы бар жана алыс аймактардан келген балдар үчүн акысыз билим алууга квота бар. Биз дагы бир квота кошуу тууралуу ойлонуп жатабыз. Бул көп эмес, жылына 20-30 бала. Анткени алар дароо эле чоңоюп кетпейт, деди Султангазиев. Ал министрлер кабинети жана жетекчилик бул демилгени колдойт деген ишенимин билдирген. Султангазиев 400дөй бала ВИЧ-ти медициналык жайлардан жуктургандыгын дагы белгиледи. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.